Эми казак туугандар, көрүп туруңуздар да, бир тойго келип жаттык. Сиздер күткөн чыгарылыш. Бүгүн 26 декабрь 2021 жыл, Автоорнек Бишкек, Рио муна базары. Бир той спринтерлер бүгүнкү күндөгү баалары канча болуп жатат? Мына ушул турган портовойлордун бүт эле бардыгы свежий перегон келди. Кече мындай кирген эмес болчу. Азыр баарын тартып чыгарабыз. Ушул крафтерден баштайын. Макси база, Дускат 2007 жылы, көлөмү 2.5, баасы 12.8 болуп жатыр. 12.800 доллар. Ушундай марка. Чаласыздар, азыр салонду ачып көрөлү. Коробкасы механикалык алты түстүкү. Борттун узундугу канчалык болот экен? 3.70 дейт борттун узундугу. 3.70. Кыргызстан учетуна коюлган порт үстүндө даяр тент менен жасап коюптур уже. Жылы 99, 214 000 км жүргөн, көлөмү 3 тидай мотор. Баасы 10.5 сурап жатыптыр. Байланыш номери азыр могул жерде тосулуп калыптыр. 0700 03 10 24. Бул макси база да? Средний база. 3 метр. 3 метр. 3 метр. 3 метр дейт. Дагы бир свежий перегон 312. 99 жылкы 2.9 тидай мотор, коробкасы механика, Германиядан келген. Борттун узундугу 3.30, баасы 11.300 доллар сатып жатыр. Азыр салонду ачып көрөлү. Салону, коробкасы механика, 2.9 тидай мотор. Рамасы бүтүн экен. Кыргыз номерде Макси база бир скаттуу жашыл түстө 312 96 жылкы 2.9 борттун узундугу бул дагы 3.30 дөңгөлөктөрү кышкы. Баасы канча болот экен? 11.000 берип атам. 11.000. Баасы 11.000 деп жатабыз дейт. Азыр артына өтүп көрөлү туугандар. Свежий перегон, дубл кабина, средний база, бирискаттуу 2000 жылкы 2.2 механика, баасы 11.000 доллар. Өтө жакшы балда, таза, рамасы дагы таза экен туугандар. Ушундай болуп ичин жасалыптыр, жакшы балда. Средний база алам дегендер болсо номеринде чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Бул жерде дагы бир свежий педагон көк түстө 313 2002 жылкы 2.2 механика, баасы 10.000 доллар дейт. Салонун көрүп коелу. Азыр салону, бортовой спринтер, средний база канчалык болот борттун узундугу? 2.80 болот. Средний база борттун узундугу 2.80. Дубл кабина. Бул жерде дагы достор свежий перегон келиптир. 2003 жылкы 2.2 коробкасы механика, баасы 11.000 доллар сурап жатыптыр. Ушул номерге чаласыздар. Азыр салон ачык болсо ачып көрөлү. Велосипедтер дагы биякта бүт кошумча запчастар дагы бар экен. Ушундай нерселер керек болсо көрүңүздөр. 4.000 сом дейт. 1.000 сом бул 300 сом дейт.
ушу сыяктуу мыяктуу дөңгөлөктөр дагы бар экен. Ушул спринтердеги номерге чаласыздар дагы сүйлөшүп көрөсүздөр. Мына ушул велосипед дагы коюшуп берилет экен. Бияктын ээси ким экен, сизби бака? Бул бияк менен чогуу же кандай өзүнчө велосипед? Чогуу эле. Чогуу. Баасы канча болот? Эмнен? Велосипед. Кимге чалып жатасың? Бул жөн эле баягы элдерге, балдарга көрсөтөбүз. Реклама. Эми көрсөтпөй эле койсоң болот эле менчи. Жок, велосипед сатылып атат да. Сатылып атат. 27 000. Немец. Тигичи. Оригинал. Ал 13 000. 13 000. Айырмасы бул. Бул жаңы модель. Тиги эскирек модель. Тигинде 3 скорость, мында 8 скорость. Мына 8 скорость, тигинде 3 скорость экен. Жакшы экен достор, велосипед дагы кошо берилет экен. Жакында эле келген окшойт бул, э? Кечээки базарда жок болчу бул, э? Кечээки базар жок болчу. Жок, жок, мен биринчи базар бул окшо. Машинаны деп айтсам. Машинаны көрдүк уже, машинаны көрүп чыктык. Баасыны номерге чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. Самосвал, манипуляр, дускат, макси база, 412 бортовой спринтер, 96 жылкы 2.9 тидай мотор. Байланыш номери бар. Азыр эми ээси жок болуп атат. Эң эле башкысы бул жерде ээси жок болуп атат. Бул бияктын ээси сиздер эмеспи? Баасы канча болду экен, билбедиңиздерби? Баасы жазылып алыптыр, номерине чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. Самосвал, манипуляр, макси база, дускат. Андан кийин бул жерде дубль кабина, средний база, борттун узундугу 2.80 же 2.90 болушу мүмкүн. Жылы 97, көлөмү 3, рамасы усилинный болуп жасалыптыр. Баасы 8 500 $. Бишкекке бар. $8 500 учукка коюлган кыргыз номерде. Бул жерде самосвал, дубль кабина жакшы болду да, учукка коюлган. Марын 05 номерде 270 000 км жүргөн, 2005-2007 седай механика. Баасы 17 сурап жатыптыр, обмен бар экен. Борттун узундугу 3.30 окшойт самосвал. 3.60 3.60. Тенти дагы бар экен, атайын жасап коюптур бияктан дагы. Борттун узундугу бул жерде бир байк айтат 3.60 дейт. Кызыл түстө средний база, дубль кабина, бир скаттуу 2000 жылкы 2.2 седай мотор. Баасы $10 000. Обмен бар экен. Дөңгөлөктөр ушундай, жайкы дөңгөлөктөр отурат. Азыр бир салондо көрүп коелу. Борттун узундугу 2.80, средний база. Rex 516 2009 жылкы 2.2 седай автономка. Обмен жок экен, только наличка дейт. Тенти менен дускат. Баасы $16 300. Азыр салонду ачып көрөлү. Электрокоторгучтор, коробкасы 6 ступка. Ушунда тенти менен турат азыр. Рамасыны көрөмүн дегендер болсо, дөңгөлөктөрү дускат, макси база, дубль кабина 2003 жылкы 2.2 седай мотор. Баасы $13 800 сурап жатыптыр. Ушул номерге чаласыздар. Боз серый түстө кожунда отуруштар экен. Коробкасы механика. Дускат кыргыз номерде 96 жылкы, көлөмү 3 тидай мотор.
турбинасы бар, басы 11 000 доллар сорып жатыр. Дубл кабина. Азыр салонун ачып көрөлү. Монитору бар экен. Артына рамалары. Но нарышкалары өзү жасалган мы же заводско ушундай келген бе? Иш кылса мал жандык менен иш кылган бир байкебиз экен. Номерине чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. 09 билесиздер кайсы жактыкы. Ысык көл. 11 000 доллар баасы.